Достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге мына ушундай үч этаж домдон сатыла турган бир бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Квартирабыз үч этаж домдун үчүнчү этажында, ортоңку подъездинде, угловой эмес, крышалары жабылган, кирпич. Бул Черемушкадагы Абдыкадыров көчөсү, баарыңыздар билесиздер, легендарлуу, эл ишенген көчөлөрдүн бири. Нары жак Шота Руставели, мына жак сквер, сквердин тушунда эле болуп калат. Үчүнчү этажга чыгыңыздар, бир бөлмөлүү квартираны көргөзүп берейин жакшылап. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келип калдым. Сиздер ошо акыркы этажга чыксаңыздар, ушул квартира сатылат. Эшикти ачып кирсеңиздер, санузел, зал, бул жак кухня. Бир бөлмөлүү квартираларды билесиздер, азыр өтө тез сатылып атат, андыктан аракетти кыласыздар деген ойдомун. Өтө сонун бир бөлмөлүү квартира экен. Лайктан басып коюңуздар, тууган урук дос жарларга дагы жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүшсүн. Бул кухня болду. Ушундай кухнясы сонун экен: раковина, стиралка, газ бар, отопление центральный, холодильник, айнектер пластик и болгондо дагы мындай решеткасы менен, баягы бирөө түшүп кетет деп мынтип кыжылат болуп отурбайсыздар да. Жакшы, досторум, сонун экен. Анан бул 103-серияда, ошол себептен мына балкону бир аз кичинекейирээк болот и Абдыкадыров кең көчөсүн карайт. Жакшы, мындай дагы кенен экен бул жактары дагы. Эми санузелдерин көргөзүп, анан бир бөлмөлүү квартиранын баасын айтайын. Унитаз, Аристон, ванна, баары бар. Жакшы, крышасы жабылган, эч кандай суу өткөн дагы бир башка нерселерди байкаган жокмун. Эшиги дагы экөө, бирөөсү жыгач, бирөөсү жанагындай темир эшик. Ээсинин номери жазылуу, аракетти кыла бериңиздер. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктап, сиздерге ийгилик гана каалап, коштошууга аргасызмын. Башка иштерим бар, видеону өчүрө берейин. 46 000 доллар, кеми бар.